Assalamu alaikum туугандар. Алтайский крайдан, Алтай кыргызы. Saat bizde эртемки 7. Кече чыгарган видеодон кийин суроолор аябай көп келди. Жазуулары өтө көп келди. Комментариялар келди. Мына мен саан уйларым. Азыр бөлөк бир адам могу жердеги айылдын бир малчысы бар. Ошол күнүн эртемден айдап кетет. Биз эмесине точкасына алып барып беребиз. Омтуп жетелеп саат 7-де. 7:30-да тапшырабыз. Кечки саат 7:30-да бизге кайра берет. Ушул бүт саан уйларым меники. Калган саан эмес, букалар алар ошол эменикиде калат, өзүнүн эмесинде, коросунда калат, малчынын коросунда. Булар кайтып келет, анткени сүтүн сагыш керек. Мына ушу менин бүт жан кунажындарым, өзүм чоңойтком, өзүм тандап алгам. Мына эки кары уйлар, калган бүт кунажын. Мына да кары экөө. Эң биринчи алган ушул меники. Калганын мен торпок мезгилинде алгам. Анан жайыт маселесин көп эмес сурашат. Жайыт маселеси бул жерде маселе жок. Алтайский крайдын жерлери 90% өзү жайыт. Анан кээ-биркилер Республика Алтай менен адаштырат. Республика Алтай алар башка, бизге кошуна болот, бирок ал башка, ал республика. Биз крайга киребиз. Бизде жайыт көбүрөөк. Республика Алтайдын өзүнүн жайыты бар, бирок ал жак тоолуу жер, дарыя көп, тоолуу жер. Бизде эле дарыя бар, бирок бизде түздүк жерлери аябай көп, түз жерлер. Тоолуу жер жок биякта. Токой азыраак. Ошо. Анан үй маселесин, үйлөрдү тарт, айылыңды тарт деп жазгандар бар комментарияден. Аларга дагы жазып жөнөтүп жиберем. Албетте тартып, видеолорду, тасмаларды тартып, ага да даяргерчилик кылыш керек. Мен күткөн эмесмин мынчалык активдүү, биздин элден активдүү, аябай активдүү жазыптыр. Тигиндей кыл, мындай кыл деп, муну тарт, мынаны тарт деп, кызыктуу жерлерин тарткын деп. Мен буюрса тартып жөнөтөм. Ушуларды биз айдашып, мына кошуна орустар да бар, алар дагы айдайт. Мен айта кеткеним, ушул жерде 5 кыргыз болсок, 5 үй бүлө, мисалы. Өзүбүз малды өзүбүз карап, мисалы, азыр бул орус малчы бир башына 600 рубль алат саан уйларга. Саан эмес, бука, кунажын, кысыр калган андайларга өзүнүкүдө калса 800 алат. Эми элестеткиле. Биздин көчөдө эле бир 2 көчөбүз бар. Ошол 2-3 көчөдөн 320-280 жылына мал берилет. Максат ал малды алып алыш эмес. Максат биз өзүбүз могу жерге калоочулар келип калса, өзүбүз эме алсак болот, жайыт жер алсак болот. Мына дарыя бар, Алей деген. Ушул дарыядан кийин бир айыл бар, Новый мир деген. Ушул Новый мирден 520 гектар жер бар. Жайыт жери. Ошол жерде бир адам алган экен. Ал менен сүйлөшсөм, ал дейт: "Мен малым бар, бир 10 баш уйларым бар. Ошону карап бергиле. Кошо бир 50 баш коюм бар" дейт. "Ошону кошо карап бергиле. Жерди мен силерге берем" депчи. Анын жеринин жанында дагы жерлер толтура. Жайыт жерлер. Анан кыш мезгилин сурашат адамдар. Кыш мезгил 6 ай болот, узарып кетсе. А так апрелде уже чөптөр чыга баштайт. Апрелдин 5-териден баштап 15-ге чейин кар эрип, жок болуп, таптаза болуп калат бул жерде. Биз турган жерде. Башка бир Барнаулга жакыныраак жерлерде аларда бир аз кечирээк. Бизде ушул апрелде. Ноябрдын 15-ден 25-ге чейин мушундай болот. Анан бир кар урат, кар менен аралаш эме болот. Малды айдап жүрсө боло берет, бирок суугуна чыдаса адам.
Бирок уже ноябрда бияктын адамдары жалкоораак тынып калат. Чөптөр даярдап чөптөрдү берет. 300 килограмм чөп быйыл 1500дөн 1500дөн рулон 300 килограммдык чоң рулон 1500дөн 1200 1300 1800ге чейин болду. Мисалы мен айта кетейин, менде азыр техника жок болгондуктан, тракторум жок болгондуктан 46 гектар жерим чөп басып кеткен. Мурда ал жакта грешка менен горох өскөн. Горох менен грешка өскөн. Чөп басып кеткен, ошол чөптү барып эме кылып келейин десем, даярдап келейин десем, техникам жок, тракторум жок. Ал жакта Кыргызстандын чугуна 25 килограммдык чугуна эсептесек 3000 чук чөп жатат да, мындай чирип. Даярдаганга менде азыр мүмкүнчүлүгүм жок. Ошондой эмелер көп да, минустары. Кол жетишпейт, өзүм жетишпейм. Мындай бизде биякта орустар бирөөнүн жерине айдабайт, бирөөнүн жерине эме кылбайт. Андай мамиле жок, кыргызчылык жок да. Баягындай туганчылык жок. Өздөрүнүн техникасын өзүнүн жерине айдап, өзүнүн жерине эмесин чөбүн даярдайт. Эч эме андай эме жардам деген акчага дагы иштеп берейин деген да ою да жок, андай эмеси, мамилеси да жок. Аны мен түшүнөм, анткени Россияда көп жүрүп койдум. Дагы эмне деп айтып кетейин. Башка малдан башка иштерди кылам дегендерге албетте болот, албетте. Бирок только жер менен да. Бул айыл жергесинде башка жерлер, башка жумуштар эмне? Биякта өзбек туугандар бар, Кореядан келген, Ташкенттен келген корейстер бар. 10 жыл, 20 жылдан бери иштегендер бар, тажик балдар бар. Алар биздин айылда эмес. Биздин айылда вообще момун мусулмандар жок. Мен айтып кеткеним, бул айылда биз эле бар, кыргыздар. Калган кошуна айыл, кошуна районный центрлерде помидор, болгарский, баклажан, брокколи, картошка, капуста тиккен. Биз мындай биздин кулакка, Кыргызстандын кулагына өтө катуу болса керек. 400 гектар, 500 гектар, 600 1000 гектар тиккендер бар да. Биякта 20 гектар, 10 гектар эч ким мелочиться этпейт. Ошондой иштерди кылам дегендерге кылса болот. Анан жама малина хит болуп атпайбы, малина сонун өсөт биякта. Коон өсөт, коон. Дарбыз бышат, дарбыз. Ошого сиздер биякта каалаганыңызча өстүрүп иштетсеңиз болот, жер менен иштем дегендерге. Албетте жерлерди табышканга, кайсы жерде жер бар. Менин айылымдын тегерегинде. Мен башка жерлерге эме кылбайм, чакырбайм, айткени мен ал жактан таанышым да жок, убактым да жок. Ошол. Анан жем маселеси, чөп маселеси. Биякта бүт заготовщиктер бар. Чөптөрдү өздөрү даярдап берет, сатат. Чөптү сатат. Сенин чөбүңдү барып оруп бербейт, эме кылып бербейт. Бирок өзүнүн чөбү бар, чөбүн сатып, ошол бир рулон 1,5 рубльга айланат, 300 килограмм. Анан жем маселеси, будай, тирүү будай, тартылган эмес, таза будай. Тоннасы азыр кече билдим 8000 рубль экен. Арпа 8000 рубль тоннасы. Овес 8000 рубль, рапстар 8000, ошол семечка ушинтип бар жок бар да. Жаныбызда биздин айылдын ичинде бар. Чоң бир фермер бар. Ошонун чоң бир эмелери бар, жерлери бар. 5000 гектар жерине бар жокту ошолорду салат, эгет, тигет. Анан оруп чыгарып үйүнө алып келет, ошол эмесине, чоң фермасына. Анан обработка кылат. Если дробленка комбикорм кылып бер десеңиз, тоннасын 10 000ден кылып берет. Сиз тандаганды. Мисалы, будай, арпа, овес аралаштырып 30% кылып. Рапс менен чалыштырып бер десеңиз, чалыштырып көзүңүз жаныңызда тонналап бункерге салат, бункерден дробленка кылып берет. Ошондо 10 000ге айланат, тоннасы 10 000 сом. Албетте Кыргызстандан арзан да. Кыргызстанда 20 000 болот па, 25 000, 23 000 тоннасы. Чөптүн тюктүн эсептегиле 25 килограмм тюк Кыргызстанда 400 сомго чыгып кетип атат, рубль теги ошо 4 рубльга эме болот.
курс менен ошол эле 400 рубль болот. А биякта 300 килограмм 1,5 миң болот да, ашып кетсе 1800. Ал 300 килограммдан 12 түк чыгат Кыргызстандын жүгүнө. Эми эсептегиле. Анан